Шаардын борборунда, чеке жолдорунда, баардык аймактарда Мекенчил партиясынын талапкерлери, колдоочулары ушундай бир шаң менен ушул күндөрдү майрамдагыдай өткөрүп атышат. Буюрса, тилек максаттары орундалып, Мекенчил партиясы жеңишке жетет деген ойдобуз, ийгилик каалайбыз. Жанар тоодой тең атылып көкүрөктөр, жалпы журттун бирге куюп акыл кеңчи, Манас суккан жүрөктөр бирге согуп, мекенчил эл болууга мезгил келди. Келечекке бир гана жол, Кыргызстан деп мекенчил бол. Суруп чыксын баарыбызды сүйүү менен сунулган кол. Сайга тартпа, сазга түшпү. Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, баарыңыздарга кайрылганыбыз: туура тандоо кылып, ушул шайлоодо кыргыз элибиздин келечегине балта чабылып кетпесин деп, жемкорлорго, баягы өзүңүздөр айткан чимкириктерге алданып калбаш үчүн туура тандоо кылып, эл үчүн башын сайган, эл үчүн жакындарынан айрылса дагы, менин элим, кыргыз элим барын деген Садыр Жапаровдун Мекенчил партиясын колдоп берериңиздерге биз толук ишенебиз. Баарыңыздарга ыраазыбыз. Ал эми ал адам азыркы замандын ушул туштагы кыргыз баатыры деп атанган Садыр Жапаров башында турган. Ошондой эле чыныгы достук эмне экенин, ушундай да жанында жүрүп, эмне болсо мен чечем деп башында жүргөн, ушул лидер катары жүргөн Камчыбек Ташиев ушул партияны жетелеп, алдыга сүрөп кетип баратат. Биз аларга көмөктөш болушубуз керек, жардам беришибиз керек. Алардын бир эле максаты бар: сиз сураган акчаны бербейт алар. Алар сиз сураган муктаждыкты чечип бербейт, бир сом бербейт, бирок сиздин эртеңки келечегиңизге жол ачып берет. Ошондуктан, урматтуу ар бир кыргыз элинин жараны, ойлонуп туруп добуш бериңиздер, Мекенчилди колдоңуздар. Кандай элдер мекенчил? Таанып билген тамырлуу эл мекенчил, кур намыстан акылдуу эл мекенчил, салмактуу, сабырдуу эл мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил. Кандай элдер мекенчил? Мекенчилдер, бүгүнкү күнүңүздөр кандай өтүп атат? Альхамдулиллах, шүгүр, Аллага чексиз шүгүрлөр жана мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам саламат болсун. Кудайга шүгүр, иншаллах, башталды. Кудай буюрса, мындан ары дагы Аллах Таалам өзү күч кубат берсин. Мен үгүт иштеринен тышкары жөн гана пенде катары же болбосо бир инсан катарычы, ошол Садыр өзү абакта жатса дагы, канча жылдан бери Кыргызстандын элин даярдап коюптур. Кыргызстандын элин мекенчил болууга, мекенин сүйүүгө. Анткени кайсы жерге барсак дагы жолуктуруп атабыз, ошолорго ыраазычылык. Анан ушу бүгүнкү автокербен деп коет да, автокербендин башталышы болуп атат. Айыл кыштактарды, чоңураак шаар массивдерин, шаардын четиндеги кыдыруу күнү башталды. Ошон үчүн мен бүгүнкү биз менен чогуу жүргөн баардык мекенчилдерге атынан атап айтам дагы: Алтынбекке, Бактыбайга, Такеме, Атыркүлгө, кызына Аидага, Жаныбекке, ушу баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Анткени ар кайсы чагымчыл, өзүбүздүн эле ичибизде чыккан чагымчыл өйдө ылдыйларга карабай, кандай эки киши болсо да иш бүтүрөрүнө далилдеп, эки үч киши болсо деле иш кылса болоруна далилдеп, мына бүгүн ошол иш сапарыбыз башталып атат. Жаман эмес, көчөгө автопробегти кууп келип, желек сурашып, мекенчилдер деген ким экенин сурашып, эмне үчүн кабарыңар жок, колдогондор көп деп айткандар көп болуп атат. Ошол бизди сүйүндүрүп атат. Мекенчил эл болууга мезгил келди.